пара алгандар, мыйзамсыз акча жүгүрткөндөр, эми мамлекеттик мекемелерде, жергиликтүү өз алдынча башкармалыктарда, жей ишканаларда кызматкерлердин бул түрдүү мыйзамсыз аракеттери жөнүндө коомчулукта маалымат бере алат. Жогорку кеңештин депутаттары буга карата коррупциялык укук бузуу боюнча маалымат берген адамдарды коргоо жөнүндө мыйзам долбоорун иштеп чыгышты. Документке ылайык, коррупциялык укук бузуу жөнүндө маалыматты берген адамга пара көлөмүнүн 30% тең акчалай сыйлык көрсөтүлмөкчү. Мыйзам долбооруна ылайык маалымат берген адамдын коопсуздугу да сакталат. Ошол киши жана анын туугандары албетте коргоого алынат, себеби мындай да, мүмкүн ошол кимге ал маалыматты берсе ошол билсе, анда ал кысымды кылат да, туурабы? Ошон үчүн кысым кылбаш үчүн биз атайын айтып атабыз, коргоо алынсын ушундай киши же анын туугандары коргоого алынат да. Сот бүткөнчө чейин ушундай коргоо болот. Юридик илимдердин доктору Кайрат Османалиев бул мыйзам долбоору Балтика өлкөлөрүндө жакшы иштеп жатканын, Кыргызстанда дагы бул ыкма киргизилсе жакшы натыйжа алып келе тургандыгын билдирет. Бирок ошол эле убакта мыйзамда көрсөтүлгөндөй паранын 30% маалымат жөнөткөн жарандарга гана эмес, коррупция менен күрөшкөн укук коргоо органдарынын кызматкерлерине да берилиш керек деп эсептейт юрист. Биз 90-чу жылдарда негизи ушундай демилгелер бар болчу. Булар атайын мисал келтирсем, биздин ички иштер министрлигине негизи ушундай бир фонд уюштурган болчу. Бирок кээ бир ошол фондто мыйзам бузуу ошол эмнетип калып ошол айланып калганда, атайын фондту 30% биздин ошол укук коргоо органдары ошол колдоону биз ошону киргизсек, бул деле эл аралык стандарттарда болот. Бирок ошол эле учурда айрым талдоочулар бул документтин экинчи тарабы бар экенин айтышууда. Анда бул мыйзамдын аркасы менен айрым жарандар өчөшкөн адамынан өч алуу максатында коррупцияга малынган кызматкер деген жалаа жаап, атайын колго түшүрүп коюшу мүмкүн деген да ойлор айтылууда. Бирок мыйзам долбоорунун демилгечилери паракорчу кызматкерлерди көрсөтүп берген адам тууралуу маалымат жашыруу болорун айтышат. Бул соттун суранычы менен гана ачыкталат. Эгерде ал адамдын аты жөнү таркап кетсе, ал маалыматты таркаткан адам жазага тартылат. Ушундай эле жазаны жалган билдирүү жөнөткөн жарандарды дагы күтүп турат. Бирок айрым магистр бул ыкма эч кандай натыйжа бербейт деген пикирлерин билдиришүүдө. Себеби ошол эле укук коргоо органынын кызматкерлери кылмышкер тууралуу түшкөн маалыматты өз пайдасына колдонушу да мүмкүн экен. Даже если этот закон будет принят. Бул мыйзам иштебейт. Мына мен иштеп жүргөндө күнүнө жок дегенде 3 киши коррупциялык мүнөздөгү маалыматты айтып чалып турушчу. Эми бул мыйзам ишке кире турган болсо, анда укук коргоо органынын кызматкерлери колуна түшкөн маалыматты өзүнүн жакындарына, тааныштарына айтып, анан парадан түшкөн акчалай сыйлыктан 30% ал адам менен бөлүшүп алышы мүмкүн. Бул кайра эле өлкө казынасына кол салуу дегендикке жатат. Эмнеси болсо да бул мыйзам долбоору азыркы тапта коомдук талкууга чыгарылган. Азырынча аталган демилгени колдогондо анын иштеп кетишинен күмөн санагандар да арбын болууда. Нурзада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС.